Ноокатта 3 килограмм бангизат менен 5 жаран кармалды. Бул тууралуу Ош облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка караганда Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине бангизатын мыйзамсыз колдонуп сатып жүргөн жарандар тууралуу маалымат келип түшкөн. Анын негизинде кылмыш жаза кодексинин 283 беренеси негизинде козголгон кылмыш иши боюнча ыкча мүлктүү иш чаралары жүргүзүлүп, кылмышка шектүү катары Карасу районунун 26 жаштагы тургуну Ош шаарынан кармалган. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө бангизаттарды сатуу каналдары жана аларды сактоочу жайлар аныкталып, кылмышка шектүү катары Карасу районунун тургундары 40 жаштагы, 39, 43 жана 26 жаштагы жарандар кармалган. Алардын үйлөрүн жана унааларын тинтүү учурунда 2 килограмм жана 869 грамм өлчөмүндөгү бангизат табылган. Аталган заттарга карата соттук химиялык экспертиза дайындалып, экспертизанын корутундусуна ылайык алынган заттар гашиш экендиги аныкталды. Кармалган шектүүлөр Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Крым Төөлү Камчы Көлүбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрүн кармады. Чүй облусунун жана Бишкек шаарынын аймагында жалган ишкердик фактысы боюнча кылмыш иши козголгон. Анын алкагында 14-ж жылда Камчы Көлүбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү кармалган. Анда Узун Улан кайманаты бар Барчакеевдин аталаш бир тууганы Асанбектен коопсуздук кызматынын башчысы, ошондой эле уюштуруучусу кармалды. Алар жалган финансылык документтерди жасоо жана өзгөчө ири өлчөмдө салык төлөөдөн качуунун мыйзамсыз схемасын уюштурушкан. Анда 151 миллион сом зыян келтиришкен. Жалган фирмаларды салык органдарына каттатуу менен Ак Тилек жана Чалдыбар автожол бекеттери аркылуу товарларын ташып келишкен. Учурда тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. 96 беренин негизинде УКМКнын тергөө бакчайына киргизилишти. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстанда Hyundai жана Kia сыяктуу алдыңкы компаниялардын автомобиль заводторун ачууну сунуштады. Бул тууралуу ал 15-ж жылда Кореянын улуттук ассамблеясынын төрагасынын орун басары менен болгон жолугушууда билдирди. Акылбек Жапаров Кыргызстанга автоунаа импорттоо боюнча Корея биринчи орунда экендигин кошумчалады. Ошондой эле Кыргызстан гидроэнергетика өнөр жай, тоо-кен жана текстиль өнөр жайы, мейманкана комплекстерин куруу боюнча ири кореялык ишканалардын жана корпорациялардын болушуна кызыктар экендигин белгиледи. Учурда алдыңкы кореялык компаниялар менен кызматташууну бекемдөө боюнча активдүү иштер жүрүп жатат деп белгиледи. Бүгүн 14-ж жылда 2023-2024 окуу жылына жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы боюнча жогорку окуу жайларга абитуриенттерди тандоо жана кабыл алуу башталды. Бул тууралуу Билим берүү министрлигинен билдиришти. Сынакка катышуу үчүн абитуриенттер өтүнмөлөрдү жана документтерди абитуриент онлайн электрондук системасы аркылуу тапшырат. Жогорку окуу жайларга кабыл алуу 4 этапта жүргүзүлөт.